Былтырлары бир умрага бардым да. Аль-Харам Кабанан чыга берерде. Маңдайда KFC турат да. Анан аякка деле анча-мынча кишилер кирип чыгып атат. Каба маңдайында KFC ушунда кандай болуп калат? Эми KFC'ни дагы патент бир нерсесин сатып алып Кыргызстанга алып келди бирөөлөр. Анын себебин Кыргызстанга салык төлөнүп атат. Кыргызстан пайдаланып атат. Бирок сен жебей койсоң болобу? Болот, жебе кой. Жебе. Ким мажбурлап атат? Сен эч ким мажбурлаган жок. Ыктыяр. Башка өзүбүздүн Кыргыздын ашканалары толтура. Балдарыбызды апарып эле KFC менен бергенибиз ден соолукка да зыян. Пепсинин деле ден соолукка зыян. Анын адал болгону менен ден соолукка зыяндуу жагы бар. Ишпешибиз керек. Ошол өңүттөн карап. Азыр мага жакшы маалымат келди. Азыр KFC'нин тооктору адал эмес экен азыр. Ал уже харамдыкка чыгып атат. Экинчи маселеси составын карайбыз дебедикпи? Азыр KFC'ни азыр мен бүт жерден жебегиле деген фатва бердим. Себеби тооктордун союлушунда күмөндүү нерселер бар экен. А биз күмөндөн сактанышыбыз милдет. Башка толтура тамагыбыз бар, 5 бармак же бар. Аш же өзүбүздүн мусулман ашканалардан. Эми бизге алып келген адамдарга дагы бир зыян берип коюп атабыз канда. Ал канча деген миллион долларга ошону уруксат патенттейби, ошону алып келди да. Мен айтам да, ошол ойлонуш керек болчу. Эмне себептен алып келет аны? Эмне себептен ошол капырларга акча түшө турган нерсеге миллион акчаны төлөп атат? Ошондон көрө файзаны иштетебиз, ошол жакшы болчу бизге. Файзаны мурдагы башчысы алып келди деп уктум да менчи. Демек ушул өңүттөрдөн кылыш керек. Анан дүйнөгө чыкканда бизде гана мындай эмоциональный жашоодо, дүйнөдө андай эмес да. Түркияга барсаңыз эле ошолор бар. Адамдардын өзүнүн тандоосунда. Арам эмес боло турган болсо, сен тандооңду жебей кой дагы, өзүң башка нерсени кылган. Ошоганан Кабадан чыксаңыз, KFC турса таң калдыңыз да. Бизде адамдар башкача неме кылат. Биз эмнегедир динге жаңы кайтканыбызга, динге өтө кызганычтуубуз да биз. Баягы диний нерсе, ар бир ишибизди динге ылайыктуу кылып караң аракет кылабыз, а көпчүлүк немелер эреже менен да.